Şınara Kambaraliyeva Jalalabad şaharının turgunu. 32 yaşta. Ata enesi bir tuğandarı da bar. Бирок үй-бүлөлүк маселелерден улам алар менен чогуу жашабайт. 2011 жылы турмушка чыгып, күйөөсү менен келишпестиктен улам турмуштан ажыраганын айтат. Эң эле оор күндөрү ушул мезгилден башталганын белгилейт. Жаш кезинен мезгил-мезгили менен ден соолугу начарлап турган Чынараны ата-энеси Жалал-Абаддагы жин ооруларынан айыктырат деген молдого алып барган. Сага кызыңа жин кирип калыптыр, буну ачка кой. Ачка койсоң шайтандар тамак, бул жеген тамакты шайтандагы жейт дагы. Анан семирип, кызыңдагы шайтандар семирип, мен кыйкырып ушундай деди. Анан бир паштышты 5 ай ачка жүрдүм. Мондай кусок нан жейм, болду. Чынара Камбаралиеванын ден соолугу ого бетер оорлошуп кеткен. Өз алдынча жашоо кечирүүгө аракет кылып, Жалал-Абад шаарындагы базарда, Бишкек шаарында да бир топ убакыт иштеп жүргөнүн айтат. Андан соң буту катуу ооруп калгандыктан кайрадан Жалал-Абад шаарына, ата-энесинин үйүнө келгенде аны психикалык ооруканага алып барып жаткырышкан. Акыл эси жайында адамды бул мекемеге алып келип жаткырып коюшкан күндөн тартып, Чынара кордук көрүп баштаганын ачыктайт. Карчада экран артында жашап жүрдүм. 4-нчү жашта. Анан кийин бир эки милиция чалды. Чалып сен бойдуга келип кетишиң керек деди. Эмне боюнча десем, сен ушул 1-нчү майда милициялар катуу сөгүп болгон экен, ушу эми кечирим сурайт. Сиз кечирим сурайт деп атышат. Сот башып кетпесин дегенден мен ишенип анан кийин подъездге чыга койсом, подъезден мен уже түшкүчөм эле, мен бутум менен асыңдап түшкөнчөк деле, алар мени эл колдоп эле уже сразу менен машинага салышты, көтөрүп апарып туруп эле салып, КОУДУга апарып бирдеңке кылышты ал жактан, анан тур эле эмеге. Бизде мына 75-чи лицей бар экен, МУКтун артына психический больница бар экен. Жөндөн жөнө ушуга апарып жаткызып коюшту. Ал жерден бир эки врач чыкты, берки главврачын атын мен точунан билбейм да, бирок көрсөм таанып. Анан бир Саид деген бирөө чыкты, анан бир ушул жерде бир аял кыз киши аялды келин билбейм, ишинсе ошол болду, ал делот отурат. Анан кийин мынтип карап туруп эле бооруң ооруй деди. Болду, ашыкча сөз берген, мага суроо берген болду, башка эч суроо бербеди. Анан кийин эле азыр сени рентген алгаз десем, мен бутум айынан бутумду лечение алып берет экенмин. Мен ал жерде действительно больница бар экенин билбейм да. Бутум рентген ала турбайбы, рентген деп мен 4-нчү этажга көрсө женский эмеси 4-нчү этажда экен. Анан эки, мына жерме эки кол берди, мына жерме эки кол берди. Аны ушинтип уктадым, анан эртеси турдум анан 14 түштүк дары берди. Розы, кызыл, кара, чоң, кичине ишилсе, эң чоңу мынча дары болчу. Мынчалыктан дары. Анан ошентип бир 2 күн ал дарыны ичтим. 14-төн 14-28 түштүк дары ичтим. 2 укол алдым. Анан кийин бир 3-4 күн өткөндөн кийин врач чакырды. Ону мына жерге кол кой деди. Анан кийин кол кой дедиле, мен кагазды окуп багыга жазсам, мен жолдон баратып бирөө менен урушуп кетип, анан кийин кулап калдым жерге. Анан эле кулап калып, мен билбей эле бир топонун арасынан ойгонуп калдым деп жазылган кагаз экен. Анан мен ага кол койбойм, мен антип келбедим бияка дедим. Мени эки милиция алып келди го, көрдү го бияктан баары эле. Мен топого чыгып ал жерден кулаган жокмун десем, жок, сен качан ушуну кол коюп бересиң, анан чыгасың деди. Анан ары ойлондум, бери ойлондум, баягы эме болду. Кыскасы, ошол жерден бир жумадан жаткандан кийин анан кеч болуп калган эле, ал жерде бир токтокан деген эже эки баласынан айрылып, бир атасынын ата энесинен айрылып тез тез ооруп калып, анан бирок анын күйөөсү жакшы эле экен. Анан Чынара, жүр, сен атаң чакырып атыптыр, азыр биз менен кошо сен да ачып кетесиң деди. Мен аяктан вообщем чыккан эмесмин да. Бир жума калп айтам, бир 10 күндөй болчу. Саат 9:30-10 уже баары уктап калган мезгилде, анан кийин жүр, сен атаң чакырып атыптыр. Эми чогуу биротоло, мен көчүп баардык кийимдерим ал уже, мен кетип атам деп ойлондум да. И мен жакшы чыккан турбаймынбы деп, мен оюмда ошентип ойлопмун. Анан токтокан же менен эметтим, анан токтокан жерлер мени Пушкина жакта салкын бар го, ошол жактан 2-этажный домдор бар экен. Анан алар ал жерден врач менен күйөөсү сүйлөштү, анан кийин мени ошол жерде калтырып кетти. Анан кийин ал жерде врач
тосуп алды, бая бизди караган враччы. Мен атам үйүн ошо ичинде окшойт деп мен аны менен эртиш эле көтөрүлүп чыктым. Анан кисем үйүнөн эч ким жок, бир комната үй, кадимкидей эле. Анан башта урду. Алым мамытты иштеген бизди караган врач болчу, мындай эле халат кий алган болчу, мындай эле бизди халатчан эле жүрөт болчу. Ал башта урду анын. Мен анын калын айтылбайт экен, вообще айтылбайт экен. Жалал Абад облустук психикалык саламаттык борборунун Алым Мамытович Дилдеев аттуу дарыгери Чынара Камбаралиеваны алгач уртокмокко алып зордуктаган айтылат. Андан соң коркутуп, сүйлөшүүлөргө барууну сунуштап, аны бир айдан ашык убакыт төшөккө тартып жүргөнү айтылууда. Ошо врач Алым Мамытович айтты, сен договор менен иш кылышты билбейт экенсиң. Мен сага договор кылып, чоп-чоң эле уже чоңоюп калыпсың, эми жашоодо договор менен иш кылып үйрөнүш керек. Мынтип чындык менен эчтеке жетише албайсың деди. Азыр кааласаң айнектен өзүң чыта бер деди. Кааласаң подъезден кулап кет деди. Кааласаң барып машинага орно ал деди. Бул псих ушундай больницадан чыкты. Ушунтип мен эме больной болчу. Качып кетти деп бир милицияларга берип койом, алар апарып калаган жагын кызыл жар дегенди мен ошо врачтан уктум. Мен жазып берем, алар апарып кызыл жарды. Бизден жалаттан хуже болосуң деп айтты да. Кызыл жардан Бишкек кетесиң, болду ушу менен өлөсүң деп. Кайранын 1,5 аянын ошо договоруна көнүшкө тура келди. Главное, эмнеге мен сүйнөм, укол албадым. Дары ичпедим. Андан кийин геморрой болом, азыр кадимкидей геморроем бар. Тамак мынтип аппетит менен жалбайм. Чынара Камбаралиева жаткан ооруканага бардык. Ал жерде Алым Дилдеев аттуу врач чындап эле иштегенин, бирок өткөн жылдан тартып өз арызынын негизинде кызматтан кеткен айтылды. Оорукана жетекчилиги тарабынан биздин айрым суроолорубузга мындайча жооп узатылды. Алым Мамытович 2019 апрель айында келген, бизде иштеп, анан январь айында кайра өз калоосу менен жумуштан бошоп кеткен. Азыр кайсыл жакта экенин билбейм, бирок бошоп кеткенден бери дайынсыз, биз байланышпайбыз, такыр байланышпайбыз, көрбөдүм. Ал кишинин эмнеге, кандай мүнөзүнө көрө аласыз, кандай кызмат кылды, ачык чын? Ал киши келгенде биз сүйүнгөнбүз. Бул жердеги Жалал Абад областы психикалык саламаттык борборуна келгенде биз аябай жакшы, грамотный дарыгер деп, психиатр деп ошондой эле кабыл алганбыз. Биз бул жерде бардык сотрудниктер аны сыйлайт элек, урматтайт элек. Спирт ичимдиктерин көп ичет экен деп мына кызматкерлер айтып атышат. Байкалганбы сизге жетекчи катарсызбы? Акыркы күндөрү ошондой байкалган. Больничный чыгып, без содержания чыгып кеткенде анан мөөнөтү көбөйүп кеткен дегенден биз экөөбүз сүйлөшүп, өз ара чечишип, анын өз калоосу менен чыгып кеткен. Кызга ошондой мамиле кылып жүргөнүнөн кабарыңыз болгонбу сиздин? Жок, бул кызды мен чынына келгенде биринчи жолу көрүп атам мен өзүм. Анан бул жерге алдыанда алып келгенде оорукчан эмес эле адамды дагы алып келип, оорукчан кылып жаткырып коюу мүмкүнчүлүгү барбы? Андай жок. Специалисттер карайт, карап туруп, ошол состояниясына карап принимать этишет. Комиссия келгенде же укол сайышат, мен уктайм. Главное, ошо комиссия сүйлөшпөй калса да мени менен. Эми менин оюмча алар суроо про берет да, по-моемучу. Анан кийин комиссия келет дегенде мени же бир жака кое берет, же да бир жака коет. Бир күн туалетке камап коюшту. Бир күн кечке туалетте отурдум. Ушундай комиссия келгенде адамдарды бекитүү фактуу аракеттери болобу сизде? Жок, кандай биринчи жолу болуп атам мен. Ишеним деп айта аласызбы, ушул жерде ачылган история болезнилери менен реалдуу жаткан адамдардын саны бири бирине дал келет. Биз статистика данные бар, АДНС бар, бул боюнча паспортный часттар менен жаткырылат дагы кифке кайрылат. Айтайын деген история ачылбай эле жатып, эки күн үч күн лечение алып, же бир айлап лечение алып кеткендер акчасын төлөп, ошондойлор бар деп айтылууда, сиз буга кандай жооп бересиз? Мен андайларды билбейм. Бул Алым Мамытовичтин ушул жерден ушул кызды алып үйүнө апарып келип жүргөнгө укугу барбы эле? Укугу жок. Мен биринчи жолу угуп атам мындайды.
Мына азыр уктуңуздар эми ушул боюнча мына кандайдыр бир иликтөө, тактоо, камераларды кароо аракеттери сизге тараган жүргүзүлөбү? Ушул мына айтылган нерсе боюнча. Азыркы бул кыз боюнча эми камерада уже 1 жылдан ашып кетиптер, бизде 1 ай, 2 айга чейин сохранить этилет. Ал боюнча эч кандай эмне албайм. Если так тасам, эми отделениядагы сотрудниктерден эмне кошумчалык болот? Демек, оорукананын видео байкоочуларындагы тасмалардан ал күндөрү болгондугу айтылган жоруктарды көрүүгө мүмкүн эместиги белгиленди. Ал эми айтылып жаткан Алым Мамытович тууралуу атын атабоону туура көргөн айрым кызматкерлер, чындап эле ал киши өткөн жылы ушул күндөрдө ушул кызды жыныстык катнашка тартып жүргөнүнөн кабардар болушканын айтышты. Алым Мамытович менен байланышуу аракетибизден болсо такыр майнап чыккан жок. Ал кишинин пикири үчүн орун берүүгө даяр экенибизди белгилеп өтөбүз. Чынара Камбаралиева болсо, дарыгер Алым Мамытович алып келип зордуктап жүргөн үйдүн дарегин так билерин айтып, бизди ошол көп кабаттуу үйгө алып барды. Ал батирден эч ким чыккан жок, бирок ал киши бул үйдө жашаганын, чыгып кеткенине көп болгонун көп кабаттуу үйдүн айрым тургундары билдиришти. Чынара Камбаралиева акыркы 3 айдан бери Жалал Абад шаарында Анара Тотоеванын үйүндө жашап келүүдө. Кызын кыз ыйлады мага, мен ата-энем психик больницага жаткырып койгон деп. Анан эми чындап эле бул псих болсо, балдарым жаш, бир залакасы тийип калбасын деп мен Чынарага айтпастан эле өзүм психолог чакыртып, бул менин кайнежелерим болот деп гана чакыртып, кызды текшертип деп эмне кылдым. Өзүм дагы караштырып бунун немеле. Эми 3 айдын жүзү болуп атат меникинде жашаганым. Мындай оору жагынан бир нерсесин байкабадым. Эми кандай десем, пока жакшы эле да. Анан бирок чындыгында ден соолугу начар, запкы жеп калган экен, турмуштан өтө оор. Азыр эми менин колумда турат, менин карамагымда. Кайсыл убакка чейин жашаган болсо, мен үйүмдө жашай берсин. Мен эч кандай каршылыгым жок. Мен муну ушул акыбалда көрүп туруп да чыгарып кой бере албаймын. Кечки салкында биз сыртка чыгып калганда капысынан алыстан көрүп калдык. Мен мындай арт жагынан көрдүм, бетин көрбөдүм врачтын. Ушул врач болчу деп туруп эле ошол жерден бир жак бутту жылбай калды кыздын. Себеби же бул мени катуу кордогон деди. Азыр может эми бул эркек киши деди. Сизди аңтара түртүп мени сүдүрөп кетип калышы мүмкүн деди. Бул себеби мени уруп, токмоктоп да колдонуп жүргөн деп ошондой нерселерди айтты да мага. Демек, Чынара Камбаралиеванын психикалык оорусу бар болушу да мүмкүн. Биз бул айымды бир тараптуу жактап, анын ар бир сөзү туура дегенден алыспыз. Бирок, үй бүлөлүк маселесине киришпеген чакта деле психикалык борбордогу дарыгердин кылган зордук зомбулугуна байланыштуу айтылган маалыматтар тийиштүү органдар тарабынан тыкыр иликтениши зарылдыгы түшүнүктүү болуп турат. Ал эми Чынара Камбаралиевага жардам берүүнү каалагандар болсо, 0778 коду менен 540464 номерине байланышса болот. Өткүрбек Рахманов, Акниет Кеңешев, Замирбек Тойчубаев, Регион.